Апсатар Эрматов Перетикуал компаниясында дээрлик 40 жылдан бери айдоочу болуп эмгектенет. Карьерге барып көмүр алып келүү үчүн унаасын техникалык кароодон өткөрүп жатат. Апсатар мырза аталган компанияда эмгектенгенине сыймыктанарын билдирет. Жетекчиликтин адилеттүү мамилеси жана кол астындагы кызматкерлерге болгон камкордугу жумушчулардын мында бир нече жылдап иштеп жатканынын себеби дейт. Сармангол, Чоң Алай районунун Сармангол айылында карьерибиз бар, көмүр карьер. Көмүр карьерде мен особо көмүр карьерде көп иштеймин. Ал жердеги условияны айтсам, ал жерде эртең мен чай, нан, тукум, шакар, сүт берилет, обедде коюк оокат, ужинда суюк оокат берилет. Жатаканабыз жакшы, ар недел сайын пастелдерди жууп тазалап, уборсабыз бар, полдорду тазалап жууп берип турат. Иштеген ишибиз жакшы. Ушу Бердубай Пирмич менен иштегениме 37 жыл болсо, ушу 37 жылдын ичинде биздин ишканада условия өтө жакшы түзүлгөн. Мастерская, сек, слесар, баардыгы бар. Бүгүн Апсатар мырза сыяктуу көмүр тармагында иштеген кызматкерлердин кесиптик майрамы. Майрамда утурлай Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасы 2017 жылдын эң мыкты ишкана катары Перетикуал компаниясын тауып, аталган сыйлыкты эмгек жамаатка тапшырды. Негизги көрсөткүчтөрдүн бири ошол көмүр казгычтын көлөмү болгон. Экинчиси ушу бюджетке чегерилген акчалардын көлөмү, сос фондко чегерилген акчанын көлөмү, анан ушул эң негизги ошол экспортко дагы жөнөтүлгөн көмүрлөрдүн көлөмү каралган. Андан сырткары дагы мына кайрымдуулук фонддо өзүңөргө белгилүү болгон Перетикуал компаниясы аябай көп жардам берет. Мына стихияда жөнөкөй мына жакыр семьяларга, кары картаңдарга ушундай көп 5 миллион, 5,5 миллион сомго чейинки расходторду жасап, анан ошол комиссиянын караган акыркы жыйынтыгы боюнча ошол осо Перетикуал компаниясы эң мыкты ишкана деп табылды. Перетикуал компаниясы 1996 жылдан бери иштеп келет. Алгач бир КАМАЗ менен көмүр ташып баштаган ишкана оор күндөрдү баштан өткөрүп, бирок жок болуп кеткен жок. Түрдүү саясий экономикалык кырдаалдарда да мүмкүнчүлүгү болушунча көмүр өндүрүп, жыйынтыгында 20 жылдын ичинде түштүк аймагындагы маанилүү компаниялардын сап башынан орун алган. Учурда бул ишкана өлкөнүн түштүк аймагындагы жылуулук камсыздоо мекемелерин, көпчүлүк социалдык объектилерди, элди жана бей бечараларды кара алтын менен камсыздайт. Биринчиден айыл өкмөттөрдү, бюджеттик организацияларды, Чоң Алай, Алай районундагы мектеп, детсад, больница, милициякана ушулардын баардыгын өз убагында биз камсыз кылып берүүгө далалат кылабыз. Кайрымдуулук фондунда биз эч качан артка таштабай бейбечерелер, жетим жесир, тоголок жетим, согуш инвалидтери ушулардын баардыгына азырга чейин биз кол кабыш кылып 2 тонна, 3 тоннадан көмүрдү азырга чейин таратып келатабыз. Өлкө боюнча жылына 2 миллиондун тегерегинде кара алтын иштелип чыкса, анын 35% Перетикуал компаниясына таандык. Чоң көлөмдөгү көмүр казылып жатканын, жумушчулар карьердин өзүндө шарттар жогорку деңгээлде түзүлгөнү менен байланыштырышат. Ал эми сапаты жакшы болгондуктан, Перетикуал ишканасынын көмүрүнө болгон суроо талап күн сайын күчөп барат. Бирок кайсы гана өндүрүүчү ишкана болбосун, андагы техникалык база жакшы болсо, ага жараша өндүрүм жогору болот. Ал эми көмүргенде иштеген кызматкерлер да деңиз деңгээлинен 3000 метр бийиктикте жайгашкан аймакта ыраазы болуп иштешет. Азыр техникаларыбыз жетиштүү. Мындай чоң катафилер кат экскаваторлордон 10 кат экскаваторубуз бар. Азыр баардыгы иштеп атышат, барып көрдүңөр өзүңүздөр. Бул жерде иштегенибизге жакшы, Россия дейбиз, Россия деле ошол. Бул жерде деле ошол Россия тапкан акчаны табабыз. Жакшы иш болуп атат. Үй салып атабыз. Ошол жетпеген жетишкендиктерге жетишип атабыз.
Перитикуал компаниясы 2016 жылы 600 000 тонна көмір өндірген. Бұл көрсеткіч өз кезегінде өлкөнің түштік аймағын толық түрді қара алтын менен қамсыз қылады. Биыл болса ішкана көмір өндіруінің сапатын дағы да жоғарылатып, Өзбекстанға 100 000 тонна, ал эми Қытай Ел Республикасына 150 000 тонна көмірді экспорттап жатады. Жылына біз 600 000 тоннадан ашық көмірді қазалабыз. Биылғы жылы деле ошондой деңгээлде казабыз деп атабыз. Ошону менен бирге мына ал өкмөттүн токтому чыкты. Сооронбай Жээнбеков чыгарган токтом боюнча экспортко канчалык көп көмүр чыгарса ошол компания боюнча жакшынакай жол ачып бергендигине байланыштуу биз азыркы мезгилде Кытай Эл Республикасына киргизип атабыз. Ушул убакта Өзбекстан менен тыгыз байланышта болуп ошо Өзбекстан киргизип атабыз. Бул ошол былтыркы жылгы чегерилген өзү берилген план чегерилген болсо быйылкы жылы биз ошол пландан жакшы мына токтомдун негизинде 200-250 тоннага чейин жеткирип экспортко чыгарабыз. Белгилей кетсек, бир тонна көмүрдү өндүрүү үчүн анын бетиндеги 15 тоннага жакын топуракты алыс аралыкка ташып төгүү зарыл. Демек, кара алтынды өндүрүү эмгек жамааттын бир топ маңдай тери менен эмгектенишин талап кылат. Кантсе да элди планга ылайык, кара алтын менен камсыздоодо Перитикуал ишканасы бир топ түйшүк тартып, ар дайым сапаттуу жана арзан баада көмүр өндүрүү аракетинде. Арген Камалдинов, Самат Сайдамат уулу, Ош Бирим жаңылыктары.